Жабык беле ошондо? Эшик бар болчу, бирок бир эле жарым коюп турган да мындай. Бул мындай болду эми. Атайын ошо биз бас лайфты жасабай эле чыгарып алдык. Эң биринчи ушул Нооруз майрамын «Атам, апам жана мен» деген темада өткөрүп, бул жерде ата энелерди чакырганбыз айылдын. Ал кишилер келип, андан кийин тамак аш уюштурдук. Ошондон кийин эле бул кишилер кошумча курс боюнча маселе көтөрсөк эле, биз жардам берели өзүбүз деп, 120 000 сом ата энелер чогултуп берди айылдын. Андан кийин коллектив өзүбүз 140 000 чогултуп, анан иш баштадык. Бул эми мунун бүтүшүнө чынында кыйынчылык, маселелер болду. Жалпысынан ушул күнгө чейин 600 000 сом короттук, ушул биргенге чейин, бүткөнгө чейин. Узун туурасы канча? Узуну 18 туурасынан да, мункучу узуну мындай 18, мындай 9. Үч чоң үй болду. Чоң үйдө. Үч чоң үйдө 600 000. Бирок аябай экономия кылып. 600 000ге бүттүк. Депутат Жамгырчиев өткөндө суукта как раз келген. Биз уже крышаны жаап, токтоп калганбыз, ушундай абалга келип. Мына бул айыл өкмөт Эрнис Робертович алып берген жана пенопласт анын 100 000ге. Потолокторду жакшы берсилер э. Анан бул киши келип, Жамгырчиев, 150 000 сом акчалай берди. Ошого алып келип, анан до ключ бүтүрдүк да. Бул терезелер жетпей аткан, эки терезебиз, бул маселе болуп туруп эле, мунун баарын алып берди. Анан бүгүнкү күндө койдук. Азыр элдер келгенче биягын кирип көрүп чыксаңыздар болот. Канчадан бала бар эми, ар бир бала? Былтыркы жылыбыз дагы Кочкор жергесинде жемиштүү жылдардан болду. Бир топ объектилер бүттү, бир топ чоң иш чаралар өттү. Ошону менен районубузда бир көрүнүктүү иштерден ашырып алдык көрүнүктүү иштерди. Анан эми бул мектепке мен жаңыдан эле келгенде келип кеткенмин. Ошондо Кочкор району боюнча 35 мектептин бир эле ушул мектепте госактысы жок болчу. Анан келип, ошондо обещать эттик эле, госактысын бүтүрөбүз деп. Трансформация да болбоптур жери. Жерин трансформация кылып, госактысын эркинди чакырып, госрегистрдерди урушуп отуруп, анан госактысын бүтүргөнбүз. Буюрса, госактысы бүтүп калды. Анан эми мына мектептики көргөндө эле мен айткам ошондо: «Эркин, бул жерге биз мамлекеттин акчасын сактай албайбыз, себеби бүт баары ашар түбүндө, эч кандай бир проект жок болуп калыптыр. Ошон үчүн муну биринчи мыйзамдуу тартибине келтирели, госакты алалы, анан дагы проекттерди иштейли», — деп. Анан эми мен аким катары сиздерге, мына мектеп жамаатына, айрыкча элдерге ыраазычылык билдирет элем. Ушунчалык инициатива көтөрүп, ошону колдоп, аягына чыгарып, мына бир топ адамдар: Амангулов Нурлан дейт, Тыныбеков Жыргал дейт, Жунушев Сыргак дейт, Исмаилов Акжол жана башка элдердин баардыгы ушул мектепке 600 000 кетти деп атасыз да. 600 000 акчаны ушу элдин салымы менен бүттү да. Чынында бул жерге биздин эч кандай салымыбыз жок. Элге, ушу мектеп жамаатына рахмат. Ушу элдер, айрыкча ушу Узун Булак, Акчый элдерине бул мектеп бир сменде болушу шарт болчу, себеби алыстан келет балдарыбыз, келип кетиш жолдору алыс. Анан азыр Эркин айтып атат, бир сменде кылам деп. Ошону туура аракет кылып, аягына чыгардык. Мен аким катары Эркинге, ушул жерге салым кошкон ар бир жамаатка мектеп коллективинен ыраазычылык билгизем. Ушундай иштерди колго ала берели. Анан менге бүгүн келе жатып Өнүктүрүү фондунун жетекчисин кабыл алдым. Эркин айткан, төрт доска жетпей атат деп. Досканы буюрса чечип беребиз жакын арада. Мына акчаларыбыз чечиле баштасын, аны Элис, сага эле которуп беребиз, сен бияка канча алып бересиң, ошентип чечип бергиле. Мен Эркинди айттым, декабрдын аягында келбепсиң, менде да резервде кичине акча бар эле, ошону бөлүп берет элем. Эркин дагы декабрдын аягында барбаптыр. Эгерде 48 000 акча керек боло турган болсо, аны чечип берет элем. Анан эми ушинтип мектепти жылыштырып, балдарыбызга, окуучуларыбызга, мугалимдерге шарт түзө берели. Аманчылык болсун, рахмат баарыңыздарга. Ушу мектебибиз ак жолтой болуп, айылдан, ушул жерден окуган балдарыбыз мамлекетибизге салым кошкон, эли журтубузду ойлогон, кыргыз мамлекетине түптө дагы бир.